ФАП жүзүлгүсүндөгү авиабомба жарылган учурда 1000 метрден 5000 метрге чейинки аянтка зыяндуулугу жетет. Ар биринин салмагы 100 килограммга барабар болуп, экинчи дүйнөлүк согуш учурунда колдонулган. Андан соң Союз өлкөлөрүндө сыноодон өткөрүлүп, Кадамжай районунун аймагындагы бүргөндү өрөөнө да ташталган. Азырга чейин ошол учурдагы жарылбай калган авиабомбалар табылууда. Бул авиациялык бомбанын чачырандысы 1 километрден баштап 5 километр аралыкка чейин учуп барышы мүмкүн. Ошондуктан атайы айылдан же болбосо адамда жашап жаткан жерлерден 10 километр чакырым аралыкта болуш керек. Буга чейин 23 авиациялык бомба табылган, анын 20-сы буга чейин жарылган. Азыркы учурда ошонун калган 3 авиациялык бомбасын жарып жатабыз. Куралдуу күчтөрүнүн инженердик бөлүгүнүн өздүк курамы июнь айынан тартып октябрь айына чейинки авиабомбаларды издөө жана зыянсыздандыруу аракеттери аягына чыкты. Кооптуу делген 500 000 чарчы метрдин жарымы дагы деле турат. Авиабомбаларды сыноочу полигондо азыркы учурда эгин талаалары жана калктуу конуш жайгашкан. Бирок дагы улантышыбыз керек. Бул полигонубуздун объему көп. Азыр ошол 65 000 метр квадрат жер тазаланды, дагы эле бар. Быйылдан кийинге дагы ушу пландаштырып туруп ошол жерди толук тазалашыбыз керек. Себеби бул жерде эл жашоочу жаңы айыл пайда болгон, ошол именно ошол полигон болгон жерлерде. Авиабомбалар ташталган аймак толугу менен зыянсыздандырылган жок. 250 000 чарчы метринен жалпы 23 даана ФАП жүзүлгүсүндөгү бомбалар табылган. Издөө иштеринин мөөнөтү бүтүп калгандыгына байланыштуу өздүк курам ишин токтотту. Бул боюнча ар жыл сайын 2 айлык мөөнөт менен издөө иштерин уюштуруу сунушу каралууда. 500 000 квадрат метр болгон, биз азыркы учурда 250 000 квадрат метрин тазалап бүтүн. Анын 80 000 квадрат метри эгин айдоо жери болгон да. Токтоткон себебибиз биз берилген убакка чейин ишти аяктап бүттүк. Жылына май айында, апрель май айындарында 2 айга чыга турган пландаштарды азыр сунуш кылып киргизип жатабыз. Бүргөндү өрөөнүндө 1970-жылдан бери жарылбай калган авиабомбалар табылууда. Акыркы жылдары жергиликтүү тургундардын короолорунан да кездешип жаткандыгына байланыштуу күч түзүмдөрүнө кайрылышкан. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен. 4 килограмм салмактуу жарылгыч зат кетет.